Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрөрмандары! Сиздер менен араб тил сабактарын улайбыз. Бүгүн сиздер менен өтө турган нерсебиз бул эреже, аль мудари деген теманы өтөбүз. Аль мудари бул учур келер чак этиши. Мудари деп биз учур чакты дагы, келер чакты дагы аль мудари этиши деп айтабыз. Бир учурда эле эки убакытты билдирет, бирок өзүнүн белгилери бар. Биз ошол белгилери менен билип алабыз, учур келер чакпы. Эми мисалдарды карап чыгабыз. Мугалим менен биргеликте мисалдарды байка. Лахиз дегени байка дегени, амсила мисалдар, маа биргеликте, ал муаллим мугалим менен, мугалим менен биргеликте мисалдарды байка. Мисалдарды көрөбүз. Ана болсо амалу болот. Амалу мутаржиман, котормочу болуп иштейм. Амалу деген иштейм, жумуш кылам деген маанилерди берет. Амалу мутаржиман, котормочу болуп иштейм. Анта таамалу мутаржиман, сен котормочу болуп иштейсиң. Антага сен домирге эмне болуп калат экен? Таамалу болуп калат. Анти таамалина мутаржиматан, сен котормочу болуп иштейсиң, аял теги, женский род. Хуа яамалу мутаржиман, ал котормочу болуп иштейт. Хуага хуа домири келсе, анда эмне болот экен? Яамалу болот. Хия таамалу мутаржиматан, ал котормочу болуп иштейт, аял теги, женский род. Мына ушундай болот. Бул теманы биз сарф сабагынан деле өткөнбүз. Биздин ошол YouTube каналыбызда сарф сабагы бар, ошол жерде этиштердин жакталышын кирип көрсөңүздөр, мына ошол жерде бар. Этиштер кантип жактарга түшөт, ошолорду бир кайра көрүп койсоңуздөр болот. Эми мына ошол биз фели мудари жасаш үчүн биз ошол этиштин алдына мудариат тамгаларын алып келебиз. Ал мудариат тамгалары төртөө дегенбиз. Төрт мудариат тамгасы бар. Азыр биз сизге могул жерге жазып беребиз. Биринчиси хамза, анан нун, анан я, анан та. Та тамгасы болуп туруп, мына ушул төрт тамга анайтуу тамгалары деп айтылынат. Анайтуу тамгалары. Ушул төрт тамга этиштин алдына келе турган болсо, мына ошол феъл мудари болуп калат. Мына ушул тамгалар менен биз феъл мударин жасап алабыз. Эми мынакей көрүп турганыңыздардай, могул жерде көнүгүү турат. Ушул көнүгүүнү сиздер менен биргеликте иштеп көрөбүз. Караңыздар. Акмил кама фил мисал. Мисалдагыдай кылып толтур дейт. Бул жерде амила деген этишти феъл мудариге түшүргөн. Амила бул өткөн чак, феъл мадый таразасында турат. Эми биз буну мына ошол жактарга, мына ошол домирлерге коюп эмне кылып чыгабыз? Феъл мудари жасап чыгабыз. Кеттик. Кетаба деген этиш турат. Эми катабага ана болсо актубу болуп калат. Антагы болсо тактубу болуп калат. Антиги болсо тактубина болуп калат. Хуага яктубу болот. Хияга тактубу болот. Эми мына ушинтип сиздер мына ошол видеону паузага коюп туруп, кийинки көнүгүүлөрдү өзүңүздөр эмне кылып көрөсүздөр, иштеп көрөсүздөр. Ал эми бул жерде мынакей дагы бир көнүгүү турат. Ажрил хивара кама фил мисал. Мисалдагыдай кылып диалог жүргүз дейт. Мисалы үчүн анта, ана мухандис. Маза таамалу деп сенден суралып атат. Сен эмне жумуш кыласың? Ана амалу мухандисан. Мен инженер болуп иштейм деп эмне кылып атат? Жооп берип атат. Анта, ана мухандис. Мына ушинтип эмне кылып бересиз, эмне кыласыздар? Калган көнүгүүлөрдү деле иштейсиздер. Мына ушул менен биздин бүгүнкү сабагыбыз аягына чыкты. Сиздерге түшүнүктүү болгон болсо, кийинки сабактарга көрүшкөнгө чейин.